Курма же финик ден соолукка өтө пайдалуу азык. Бул курманын курамында көптөгөн микроэлементтер жана витаминдер бар. Аларды айта турган болсок, В группасындагы баардык витаминдер бар, ошондой эле витамин А, Е, С, К дагы бар. Булар теринин абалын жакшыртат, чачты жакшы кармайт, жакшы өстүрөт жана түшүрбөйт. Ошондой эле денеде оорулар болсо кетирет, кан тамырларды бекемдейт, көздүн көрүүсүн жакшыртат, теринин абалын жакшыртат, ички органдардын иштөөсүнө пайдалуу. Жана бул жакта микроэлементтердин баардыгы бар: калий, фосфор, магний, кальций, цинк дагы бар, темир дагы бар. Анемияга дагы пайдалуу, ошондой эле мээнин иштөөсүнө дагы өтө пайдалуу. Эгерде сиз бул финикини жегиңиз келсе, анда бир күндө 5 же 7 даана жесеңиз болот. Эгерде сизде кант диабет оорусу бар болсо, анда 2-3төн ашырбашыңыз керек болот. Жана эгерде сиз спорт менен машыксаңыз, анда күнүнө 10-12ни жеп жүрсөңүз, бул денеңизге керектүү энергияны бере алат. Себеби бул жакта фруктоза жана глюкоза дагы көп деңгээлде камтылат жана бул жакта клетчатка дагы бар, ал ичегилердин иштөөсүн дагы жакшыртат. Ошондой эле сиз сөзсүз түрдө ооз жаап жатканда дагы, ооз ачып жатканда дагы финикти жеп ачышыңыз керек жана финикти жеп жабышыңыз керек. Ошондо гана сиз орозону дагы пайдалуу кыла аласыз. Эгерде кошумча сурооңуз бар болсо, комментарийга жазыңыз, биз кошумча маалыматты описанияга жазып коебуз.